бир жазганга атайын устакана же болбосо станоктор талап кылынбайт бул. Үйдө эле таза отуруп жаза берчү иштерден да. Соолу Васкүлдүн кожоюну же темирге жан киришкен уста тыккан 24 жаштагы чувак бул өнөрүн өткөн жылы баштаган. Анын жумушу жылга жаз келгени кызыйт. Кадимки темирден роза гүлүнүн формасын чыгарып жалбырагын, сабагын кошо жасаган чубактын бул эмгегине кызыккандар көп. Былтыркыга салыштырмалуу быйыл жакшы, быйыл 8 март баштар электе эле чала баштады элдер. Элдер чалып суроп атат, ушундай дагы жазап берсеңер жакшы болот эле дегенде. Ошол былтыр алгандар быйыл бири биринен көргөндөр бар да, ошо бири биринен көрүп эле заказ кылып атышат да. Негизи бул гүлдөргө заказ мартта башталат да. Марттын башы менен башталып калат. Мартта анан жанагы мектепти бүтүп атканда алышат, жана сувенир кылып мугалимдердики бар. Бул кадимки темирден жасалган соолубас гүлдү даярдоо үчүн баштан аяк 80 сом чыгымдалат. Бирок сатарга кез келгенде баасын өтө деле көтөрбөйт. Антпесе бул буюм өтпөй калышы мүмкүн. Негизи бул менен эле жанбагам десе болот, бирок аябай көп түрүн жасаш керек анын үчүн. Өңдөрүн дагы ар кандай кылып, ар кандай түстө кылып ошондой кылып оокат кылса болот, бирок жана мен айткандай эле аябай көп түрүн жасаш керек да. Чубак бул өнөрдү атасынан мурастап алганы болбосо атайын үйрөнгөн деле эмес. Болгону Нарын шаарындагы кесипчилик лицейдин чыгач устачылыгын окуп бүтүргөн. Атасы Ганыбек да колунан көөрү төгүлгөн уста болгондуктан баласы өкөлөп жасай турчу иштерди мындайча бөлүштү. Азыр чубак өкөсүн да бир план бар, бир машине жасасакпы деген план бар эле, кичине финансы кичине болбой атат. Мындай кичинекей грузовой машине да самосвал кылып, мисалы азыр мындай кар ташый калганга, кичине бир 200-300 литр суу ташый калганга, москвичтин мотору же жигулинин мотору менен ушундай жасап койсокпу деп ойлонуп койгом. Канда бар болгон соң андан ары өсүп уланып кетет экен да бирдеме көргөндө. Анан бул да мага окшоп мындай бирдемени элестет, мечтать эткен жакшы көрөт да ушундай. Экөөбүз кичинде ошондой эмелерибиз бар. Өсүпчү мындай жыргап бирдемени бүт элек жатса деле өсүпчү кыялданып мындай. Өсүп тукумда болот да ошондой ошол. Чубак темир розаларын кочкул кызылга боеп, алыстан караган кишиге кадимки тирүү гүлдөй болгон элести бергенге бар күчүн жумшайт. Ошого жараша кардарды да нааразы кылбоого аракет кылат. Мисалы бул бышыгыраак болуп атат, көпкө чыдайт, а берки болсо соолуп калат, көп болсо 3 күн турар. Бул көпкө туруп мындай эстелике эсине калат да кишининчи. Темирден болсо да аял затынын көңүлүнө жага турчу белек даярдап жаткан чубак кийинки жылы өзүнчө күл дүкөн ачуу ниети бар экендигин айтты. Чубактын соолубас гүлдөрү аткан жаш устанын келечектеги гүл дүкөнүндө роза гүлүнөн башка да түрлүү гүлдөр, түркүн түстөр болот деген кыялы бар. Нурлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.